Бүгүн бүткүл дүйнөдө рак оорусу менен күрөшүү күнү белгиленүүдө. Рак илдетинен дүйнөдө мүнөт сайын 17 адам көз жумат. Адистер бул көрсөткүчтүн жылдан жылга өсүп жатканын айтып келет. Анын алдын алуу максатында бүгүн бүткүл дүйнөлүк рак илдетине каршы күнүн утурлай Бишкек шаарында конференция уюштурулду. Анын максаты бул оору менен зардап чеккендердин көйгөйүн чечүүгө аракет кылуу. Ал эми учурда оорулуулардын негизги маселеси каражат жаатында болууда, дейт иш чаранын уюштуруучусу. Үч буттуу системада дарылоочу. Бул дармеги химиотерапия, бул хирургия и бул лучевая терапия. Хирургия болсо, бул ушул ооруну жеңгенге мүмкүнчүлүк болбойт. Дармек химиотерапия болуш керек. Акчасы, бейтаптын акчасы жок болсо, ал эч качан бул ооруну жеңе албайт. Ошондуктан негизи дарылоо абдан кымбат тургандыктан ар бирөөсү көтөрө албайт экен ушу. Кыргызстанда бул илдеттен жапа чеккендерге жардам көрсөтүүнүн акысы жогору. Ар бир дарынын баасы кеминде 6000ден 18000ге дейре жетет. Ал эми нур менен залалдуу шишикти дарылоо аппараты болжол менен 74000ди чапчыйт. Бул ар бир бейтаптын оорусунун деңгээлине жараша аныкталат. Ал эми мындай шишикти жок кылуучу заманбап техникалар чет өлкөлөрдө бейтаптар үчүн акысыз колдонулат. Андыктан мүмкүнчүлүгү бар жарандар коңшу мамлекеттин ооруканасына барып дарыланууга аргасыз. Химияны бул жактан алдым, а калган жана лучевая терапия деп азыр айтылып атпайбы, лучевая терапияны мен Белоруссиядан алып келдим. Анткени себеби биздин лучевая терапия бир күн иштесе үч күн иштебейт, биринчиден. Экинчиден ал эски аппарат, ожог кылып аялдарды кыйнап, мало того что химия алгандан тышкары еще ошо ожогтон кыйналып атат көптөрүчү. Биздин аппараттар эски, аны өкмөт караган жок. Өлкөдө нур менен залалдуу шишикти дарылоочу жабдуулардын жоктугу дарт менен алышкандарга бир топ кыйынчылык жаратып келет. Маалыматка ылайык, кыргыз өкмөтү менен түзүлгөн атайын келишимдин алкагында Сентерагольд компаниясы нур менен дарылоочу аппарат сатылып алуу үчүн былтыр 10 миллион доллар бөлүп, анын 7 миллиону саламаттык сактоо министрлигинин алдындагы онкология кызматын колдоо фондунун эсебине которулган. Ага былтыр январь айында линиялык тездеткич, томографиялык аппарат, наркоз берүүчү аппарат, жандандыруу бөлүмү үчүн көп функциялуу медициналык кереветтерди сатып алууга тендер да жарыяланган. Бирок жогорку кеңештин айрым депутаттарынын каражат бюджет аркылуу өтсүн деген каршылыгынан улам бул маселе токтоп калган. Эл өкүлдөрү онкология кызматын колдоо фондунун мыйзамдуулугунан шек санашып, эгерде каражатты түз алып иштетишсе, жемкорлукка жол берилиши мүмкүн деп эсептешет. Министрликтин маалыматында жабдыкты сатып алуу дагы 6 айга созулушу мүмкүн. Азырынча бейтаптар радиациялык нурду алуу үчүн 1980-жылдары чыккан эски жабдуулар менен колдонушууда. Эми бизде жаңы техникалар көп, анын биздин деңгээлде, биздин улуттук борбордо ал техникалар бар. Мына жана кумтор боюнча бизге атайын ушул тармакка акча бөлүнгөн болчу. Коомчулукка көп талкуу жүрүп атпайбы? Ошонун азыр 7 миллиону бөлүнгөн. Ошого тээ биз майдан баштап тендер өткөзүп, буюрса мына бүтүп калды. Азыр бул аудиттер 2-3 күндө өзлөрүнүн жыйынтыгын берсе, аны менен договор түзүлөт. Жакшы заманбап эки линейный ускоритель алып келе атабыз, жана дагы заманбап бир 10 чакты дагы жакшы оборудование келет. Буюрса ошонун баары азыр жакшы өтсө, жылдын аягына чейин ушунун баары поставка болуп коюлса, биздин элге уже кадимкидей эле эл аралык деңгээлде ошондой жардам берилет. Маалыматка ылайык, учурда Кыргызстанда 25500 адам рак оорусу менен каттоодо отурат. 2018-жылы 5500 кишиде залалдуу шишик аныкталып, алардын 60% көз жумган. Бул оорунун өрчүп кетишине жарандарыбыздын ден соолугуна тиешелүү кам көрбөсү жана убагында дарыланбаганы себеп болот, дейт министрлик. Ал эми колдо турган каражатты өздөштүрүү ар кандай бюрократиялык себептер менен узакка созулуп жаткандыктан, тилекке каршы бул арада жүздөгөн онкологиялык оорулардын өмүрүн сактоо мүмкүнчүлүктөрү колдонучууда. Татына Субанова, Канимет Биримкулов, Next TV.